Саламатсыңар бы урматтуу кармандарым. Силердин назарыңыздарда Зура Сооронбаева эжекебиздин жетимдер аттуу чыгармасы. Урматтуу окуучу, мен сиздерге колумдан канча келсе, ошончолук чыныгы турмуштун көркөм элесин, адамдардын жакшынакай образдарын, сантетиктүү жүрөк күүлөрүн, алардын ички дүйнөсүн тартуулагым келет. Оюмда ойлоп жүргөн чыгармачылык пландарымдын эң башкы темасы да адамдар. Ооба, сиздер менин бүтпөгөн романтикамсыздар, кымбаттуу замандаштар. Алдыңыздарда сунуш кылып отурган бул чыгармамдын башкы каармандары да өзүм сүйүп, өзүм кадырлаган жакшы адамдар, сиздер жөнүндө болмокчу. Жетимдер деген бул повесттен атасызга ата, энесизге эне болгон боорукер, мээримдүү адамдардын үнүн угасыздар. Бирок мендеги күйүт ошол өзүм сүйүп, өзүм кадырлаган жакшы адамдардын жакшы сапаттарын, ички дүйнөсүн сиздерге жеткире бере алдым бекен. Атасын келеттен капарсыз отурган балдар аттын каңыртын алыстан угуп, ызычуу түшүп, кыйкырып кое беришти. Ушул келаткан атам, энеке, кудай, кудай, атакем, атам келатат. Нурлан оттун боюна жайылган кийиз өтүгүн кийгенче, ракат жылаңайлак жылаңбаш эшикти көздөй атылды. Үлпүлдөгөн кара чырактын жарыгына салып, жамап отурган жамаачысы Шайымкүлдүн колуна ыргып кетти. Өңү өчүп, муундары калтырай баштады. Шайымкүл эмне кылаарын билбей делдирей түштү. Өчүп бараткан отту ичкелештирем деп, коломтодо капталы менен отто турган сары чайнектеги сууну алып барып, казанга куюп жиберди. Мен жинди болуп турамбы? Деди өзүнүн туура эмес иш жасап жатканын байкай коюп. Бүгүн келер күн эмес эле, кандайча келип калды. Кечээки өзүн ур берге алып камаган басмачылар эсине түштү. Алар азыр да чокону аңдып, ушул тегеректе жүргөнсүп кетти. Көзүнөн чаар чымын учкан Шайымкүл отту оңдоштура албай калтактап жатты. Ракатты көтөргөн чоко теректей болгон узун бою менен эшик жабуунун бир жагын өзү менен кошо ала кирди. Балдардын салынган төшөктөрүн бир жагына оолаштырып, күйөөсүнө орун камдаган жаткан аялын чоко билектен алып өзүнө тартты. Кандай? Эмнеге келдиң? Келбесин дедиң беле? Эмнеге антып сурадың? Шайымкүл мукактана түштү. Жайык мындан чыктыбы? Деп сурады чоко. Жок, ал кайда жүрөт? Азыр эле ушул жерден көрдүм. Бекболот карыяныкына кирип кеттиби деп калдым. Мен мындан чыктыбы дедим эле. Сандалып эки күндүн биринде эле ушул айылга келип калуучу болду. Келе берсин. Кандай, өзүң жакшысыңбы деги? Шайымкүл ызаалуу, коркок көздөрү менен чокону жалдырай тиктеди. Кайдагы жакшыны сурайсың? Жаман, бардыгы жаман. Бирок жаман болгондо Кудай алат беле мени. Кое береми, чай коёй. Жигит шалдая түштү. Шайымкүлдөн көзүн албай таңдана тиктеди. Баса, жезбилек кайда кеткен? Алдымдан ат чабуум жерден таанып чуркач эле көрүнбөйт го. Атып кеттир. Атып кеттир? Ким атып кетет? Билбейм. Шайымкүл күңк кетти. Атаке, басмачылар атып кетти, кеч эле. Эне уулун алая карады. Болду, басмачылар экенин көрдүң беле? Нурлан унчукпай калды. Чоко тура калып, жаңы эле кереге келген беш атарын алды. Жакшы жөрөлгө эмес, атайын аткан экен да, кап иттин сырттан эле.
Çoko oylunu tüştü. Ortada çoğun kalangan tezek sozulunup tekşi güye başladı. Bağırdığı oşol ottu tikteşet. Karakterden de jalındardın soymondoğunun görünüt. Ayal üç burçtuktuğu tulganı bir jak kaptalına jığıp, anın üstünkü butna jedep otko uştalıp bütkön sar çaynekti ilmek boldu. Çay içpeyim, men üçün uara olbu. Bir çıkar dale tamaktan uattandım. Çoko çöntögünün bir togulok kantta alıp, baldarına tişi menen bölüp tarattı. Bir kesegin şayım külgö sundu. Emnele sen meni körgün kelbey tuytuŋdap kalgansın, olturçu mınday janıma. El içinde emne kep, emne söz bar. Çalgınga baratabız, uçuraşa keteyin dep bura tarttım. Joldoştoruñ barbı? Meni jalgız jürötken dep çoçulabaylı koy. Joldoştorum tigil jakta kalıştı, alar meni kütüp jatışat. Çoko baldardın töşögün basa maldaş orunu oturat. Güyösünün bir az oo çorok, sıñar tizelip, ottun jalının telmire tiktegen Şayımkül dağılı ünsüz. Jigittin gözünü geçeyle burala basıp koy koyup, kızılı kızıl, ağı ak tartıp, jadırap turu uçu, tegerek dolmoç cüzü şapayıp, şağıtları şimile tüşkün gelinçeginin gevetesi, narı geçireyip, narı kartaya tüşkünde yol göründü. Oğurup jürösün bü? Айттым қосаға, бұл жерге қонып түнегенің келген жоқпын. Азыр іле қайыр аттанам. Қалабайда қалып тұрсың мені. Уақытты бекер соз бо. Маға даярдаған емне кеп сөзің бар. Ошоны уғайын деп келдім. О, байқұшым десе, қоқыс арманда үйліп қалып жүрбегін я. Арманда қалбасын десең тез аттан. Анчалығым не олып кетті? Білгенің болса айтпайсың ба? Сені басмачылар қолға түшір өздеп аңдып жүршет. Білем. Чоқо Шайымкүлден тынтай қорбашының қаварын ұқты. Анын жигит жалаңдары кече түн жамынып келіп, андан Чоқоның қашан келерін сұрап, анан аны қолға түшіріп беруіні талап қылыптыр. Егер ал қара ниеттіктен қайтып, жаңылдым жаздым деп, тынтайдың алдына келсе, өткен күні өсі кешірім болуы емес. Қоқыстан бұл тапшырма орындалбай тұрған болса, Шайымкүлдің өзін баш қылып, балдарын қойчо мұғыздап, өч ала тұрғандықтарын білдірген. Шайымкүл мұны Чоқоға көз жашын көлдеті отырып айтты. Басмачылар сені де, бізді де өлтіред, деді аял. Өзім өлсем мейлі, балдарымды қантем. Қандай балекетті үйшке башыңды чатып алғаныңды да білбей. Алида кечмес, ойлонып көргін. Өз еліңдің қанын төгіп, аларды орыстарға қармап бергендігің үшін сені ешкім алқабайды. Чоқо мұндан бір ай ілгері Жанывек, Бақачы, Жанбоо сияқты басмачылардың тополоңын тоз қылып, гүлін көкке сапырған. Узун сакал тынтай қорбашының атын атып, өзін жарадар қылып, атақтуу Төлөбай баатырды қолға түшіріп кеткен. Чоқо ошондон бери тынтайдың қайда жетіп кеткенін иликтеп біле албай жүрген. Баятан аялының сөзін унчукпай тыңшап отырған Чоқо башын көтере беріп алая қарады. Шайымкүлге аның жайнаған өткір көздерінен от күйіп тұрғандай көрінді. Сүйлеп бүттің бі, же дағы айтарың бар ба? Мен аяласаң да, балдарың да аясаң болу, деді қаны ішіне тартып құмсарған Шайымкүл. Сенің ойынша, тынтайдың алдында қол қушырып, аяғын құчақтап, кешірім сұраса дейсің ғой. Алар менің қайнаса қаным қосылбай қалғанын білуші елең ғой өзің. Же бізді жасаған құдай ошылар біле. Менің тынтайда ата бабамдан берки кетпес кегим өткөн өчүм бар. Алардын түбүнө жетмейинче Чоконун жан тынат экен деп ойло. Бийлигин бир кылган мезгил өтүп кеткен. Ушинтип канкор атка конойун дедиң беле? Жаңы өкмөтүңдү жыргатат, жыргатат эле дейсиң. Тапкан жыргалың ушулбу?
karaçı, baldarındın üstün. Kaydağı bir jok jomoktor da aytıp, başımda aylandırıp büttün. Aş jılan aç bolsam da, baldarım menen ızı çuğusuz tınç jaşağım gelin. Ayal basılvay ıylap jattı. A baldar bolso, uyku aralağan çarçankı korkok gözdörü menen, atenesine almak salmak jal-jıldap, çok onun tizesin basa oturat. İmni gele mınçalığı ilaysın. Ajalına çok onu sebepker bol oruna gözün jetse, bar, azır karmap ber meni. Kant vele seni düşmanga karmap bereyin deyin. Alar sen de murda bizde öltürşöt. İşen sen uşuğa. Emne kıl deysin. Şayımkül kayra baştan öp köp kösüne batpay ıylap kirdi. Iylap korkutam dep turasın bu meni. El seni dinden çıktı dep jatışat. Uşul jakşı söz mü? Mağa bari ver. Nurlan, karaçı, balam at ürküp jatavı. Nurlandın çıkkandan girgeni vat boldu. Jönele jer çapçılap jattır. Çoko ordunan turdu. Ayalının mandayınan sılap, eğinen götürüp koydu. Men gettim bayviçe. Çıdam kay kayrattı ol. Az günü çıdasan bardığı jayında olut. Göp münkür öve müntip. Kayır, jakşı kalgıla. Jardanıp turgan baldarın öptü. Şayımkül göğsünün geteerin bilip tursa da ordunan kozgol bodu. Nurlan atasın yerçi bastı. Ata kayra kaçan gelesin. Atın çılvırdan karmap, üzöngüge jağıdan but salganı varatkan çoko toktolo kaldı. Seket keteyin, atan uşun töyeli gırsıktan tışkarı olsa bir günü tokuyası gelip kalat. Özüne javuşa tüşkün uğulun yerden tap tak götürü alıp, boğruna sığa uçaktap, ekvetinen almak salmak öptü. Estüyü ol balam, enen ayt, nuke düşmandın sözünü aldan basın makul bu. Nurlan çekesinin atasının gökürüğünü jölüp, öpkülüp jüverdi. Makul ata, özünde sak bol, biz senden korkavuz. Bala bul kuldadı. Çokoğu oğlunun uşul bir oğuz sözü kanatına kanat baylağanday şeridene düştü. Esi varken dep oylodu. Şayıpkül attın düğürtün uzata tınşap durup, ordunan sekirip durdu. Javıktın teşiginen şıka alap durup tonu düştü. Gitti. Tıntay bidin sözünmez atın uğa durgan türü jok. Uqpasa kanteyin. Uqpasa da aman bolsun çırısım. Jolun şıdır, joldoşun gıdır bolsun. Sen mağa tarınbay et, men de sağa tarınbay. Gelindin jürögü tızılday. Çok onun gözlerinin öpbeu kalganın estep, içen şerildi. Murda gelgende baldardı kaltırıp koyup, çok onu uzata basıcı. Çoko attın üstünün eğile tüşüp, Şayımküldü dağ bir jolu öpçü. Koltusunun boltoğoy gelgen kichineke yerindere, göğsünün balbıldağan koymolcun bacırakay gözdörünü almak salmak kadalçu. Şayımkül karangı tündön, çokonun getken jağınan karegin albay tiktep uşunu istedi. Karaldım, bugünkü gün ömdü geçirip koy. Seni men jamandıka gıybay kalayın. Göz jaşın sürtüp buruldu. Eki kız kucaktaşıp enesinin töşögünde oktap jatat. Ene tınşçılıktın beşigin götörüp barıp janına koydu. Nurlandın boş jatkan ordun görüp jürögü zırp etti. Emgiçe tışta emne kılıp jürötüşöy dep gövürödü. Nuke Nurlan azır. Nurlan deyip azır enike. E otom sen nazırın kaçan bütöt üşüp gitmedin be? Enike, beri çık çıbatırak. Şayımkül atılgan mıltıktın ününü ğıp seleye tüştü. Emne olup ketti, eğe okuy Nurlan. Töşögün attap puttap eşikti gözdöy jönödü. Atışıp jatat enike, kantse de basmaçılar. Asmanga bürö üç jol attı. Atam joldoştorun çakırıp jatat koy ene. Bala korkkondan ürüyü uçup kaltırap durdu.
Kokuy, kokuy, joldoştoru jomuran kalsın. Jolun tosup jatkan eken ee basmaçılar. Atan jalgız baratkanda tüyüne jetişmek boldu o katı gün kuday. Üygo kaydan gana geldinken taalay tay kışordum. Atışıp jatkan taraptı gözdöy 2-3 sarjan çatılıp barıp toktodu. Ata, ata ke! Nurlan ününün bardığın çağı yıkırıp civerdi. Enesi karmağan çoğul boy bet aldı çurkadı. O, ata, ata ke vay! Şayınkül şaşıp kaldı. Arkasından çurkap Nurlan'a jetemde oylodu. Ene butu üzülgönçe jügürüp barattı. Nurlan, tokto! İkö özdün koluzdan hiç nerse gelbeyt. Basmaçılar atıp salat seni, tokto! Atan ököğün meni tozoqo salbağıla kağılayın Nurlanım. Nurlan enesin uqpay atası taraptı gözdöy jevedey sızıp barattı. Ata, ata ke! Bala sekiden enkeye vergende tuğra tuşunan çılvırın süyürüp topton koşkurup ürküp çıkkan attı görüp toktoy kaldı. Atamdın kar arğımağına okşoyt da bul saltat dep boylodu. Tupa tuğra özdörünün üyün gözdöy uç baratkan attı oğuzuna çattık dep. Nurlan jamandıktan jıt algansıp demal albay kaldı. Jürögü akıldap eki utunan jan ketkensip tizeleri titirep turdu. Karangı tündü kak jarıp atılgan oktor jiptey sargı çizin kaltırıp Nurlandın töbesinen zuuldap ötüp jattı. Bala kaltırap ton jerdin üstüne boyun taştadı. Ata, ata kevay dep jan serek sol kuldadı. Atışuular Ali Vasılvay, kaydadır alıska sürülüp, güçtüülörü, güçsüzdörün yerine jetkire kuu paratkansıdı. Nurlan, Nurlan, tokto ağlayın, atan getip kaldı, tappaysın balam, dep, ününün bardığınça, yer suunu buzup, çaçı jayılıp artında gelatkan enesinin, karanın görgün bala, borun yerden götür alvay, öpkülüp çattı. Ata, ata kevay. Nurlan'ın kulağına ızı çuğu tüşüp, ene olanın artından kuva gelatkan Bekbolottun üyülösünün, koşna kolondorunun ündörü uğuldu. Çoko bul kezde kızıl kanga boy olup, joldoştorunun ortosunda es mas jatkan bolucu. Esin jutkan kara joltoy kara üy, Çoko'nun cesirmenin jetim kalgan kızıl çiğedey baldarına paana bolu alva çuday alar menen koşo kara giyip kan jutkansıp ütürüyün. Bitteyinde birigip turmuştun açuu tattuusun bir tatıp andan ağartıp uul kızartıp kız törögön Şayımkül bügün jalgız. Al Çoko'nu tarıntıp çıkargan boydon görbeu kaldı. Öz armanı özünde olgon ayaldın özü örttönüp, jürögü sızdap, göz jaşın göldötöt. Meni tirüülöy azap tarttırbay alajat Çoko, dep güyösünün arvağına gündö üç uvak jalınat. Andan geçirim surayt. Şayımkül güyösünün tirüüsündö, aşçılangaç bolsa da dünya kapar jürüüçü emes bele. Ata o zaman tursa, açkan kursak toyunup, jırtılgan giyim bütölör dep, özün özü soğurutu çene, bugün takır başka. Çoko olsa bir canın karap ketti, tirüyü kalgan bizdin günü üst kanıtıp keçet kokuy. Gün ötgön sayın, Çoko'nun azın oğulak kamdap bergen kak soğu tügönüp, un talkanı azay barattı. Çoğun içip, çoğun cep güngön baldar, çenge düştü. Gözün karagan oğukattın kaydan berekesi olsun. Kançalık ayap, kançalık ünömdömüş bolgonu menen ayağı kağıray baştadı. Baldar cep güngün tamağın suraşıp Şayımkülün şayını odarat. Tokoş ceyüz gelet, emni üçün et pışırıp berveysin, deşet. Alar jok barda acıratıp deyile bilbe üçüdü. Enem eltireyt. Baldarın sözün ukpay, gereng bolgon adamdan beter, eki utun sungan kalıbında ünsüz. Altı aylık tınşçılık, Şayımkülün eki kavat bolup, şalvırağan emçegin soru verip,
таңдайын жибите турган эч нерсе чыкпаганына ачуусу келгенсип, бүйлөсү менен үрпүн кырчатышты. Анын алсыз үнүн кыңылдатып көкүрөгүн тырмалайт. Жаңы жасалган ысык жарманы шорулдата ууртап, шашып бушу ичип жаткан балдарын бир топко тиктеп туруп, Шайымгүл ыйлап жиберди. Ол да өлүмгө жетпеген чоко ай, сен өлгөнчө мен өлсөм эмне? Ыйдан жүрөгү үшүгөн Нурлан менен Ракат энесине жабышты. Ыйлава, ыйлава дейм энеке. Энеке вайым, ыйлава чеми, басылчы. Балдар аялдын көз жашын алакандары менен сүртүп мойнунан кучакташты. Эне күлүмсүрөмүш болду. Ыйлавайм балдарым, мен тимеле атаңарды эстеп жатпаймынбы? Эне эки колтугуна жабыша түшкөн уул кызын имере кучактап, баштарынан сылап эркелетти. Сен чоңоюп калбадыңбы нуке? Бөбөктөрүңө көз болуптур. Бүгүн тынччылыктын ичинен кан аралаш ириң өтүп калыптыр. Кокусу оюнга алаксып ыйлатып койбогула. Мен силерге бирдеме сурап келейин. Жарайбы балдарым? Балдар так секирип, колдорун чапкылап жиберишти. Кудай, кудай, энем токко чалып келет, көп алып келесиңби? Ким билет? Шайымгүл эмне дээрин билбей калды. Табылса таштайт дейсиңерби? Табылат эле, курут, сүзмө, эт, токоч, ушулардын баарын макул бейнеке. Ракат энесинин мойнунан орой кучактады. Оп, балекетиң алайын, жаман секелегим, оозуңарда бардыр. Турмушу жеткилең, эл арасы тынч болсо, калдайтып кара кийип, чокону күндө үч маал жоктоп, аза күтүп, жыл маалына чейин үйдөн чыкпай ары кара отуруучу Шайымгүл. Мынтип куу кекиртектин айынан айыл кыдырып тамак издеп чыкты. Балдарымдын оозун салуусу болуп, колума бирдеме илинер бекен деп ойлогон үмүттүү эне, куралакан кайтаарын эстесе, көңүлү караңгылап, жылдызы өчө түшөт. Аял үйүнөн жаңы гана узай бергенде, коңшу үйдүн кемпиринин үнү Шайымгүлдү токтотту. Тигил кемпир оң колундагы таягына салмагын салып, өбөктөй берип, сол колун булгалап жатат. Барбай басып кетүүгө болбойт. Келин жолунан калганына өкүнгөндөй, бараткан жагын бир карап алып, кайра басты. Бул эки үй эзелтен бери ирегеси бөлүнбөгөн, кадыр көңүлү калбаган ынтымактуу коңшулар эле. Келини төркүнүнө аштык күмтөтүп кеткенине туура жармай болот. Жалгыз баласы келинчеги кеткендин эртеси ыктыярдуу отрядка кошулуп кеткен бойдон келе элек. Кемпир чал келин уулунун жолун карай берип, көз майлары түгөндү. Катык кылып аркандап саап ичип отурган улактуу эчкисин улага да байлап отуруп уурдатып жиберишти. Көчпөй комбой отуруп ушундай кырсык болду. Кече эле чокон балдары ичсин, чокон балдары жесин деп, колунда барын алардын оозуна кармап, өнтөлөчү боор керененин үйү бүгүн кагырап турган кез. Тигил кишинин Шайымгүлдү токтоткон себеби да ошол эле. Атаң алсырап жатат, балдары гур-гурда кечигип жатып алышты. Талканыңдын артышы болсо берип тур балам. Кеткендер келип калса ажеп эмес. Шайымгүлдүн жүрөгү дирдей түштү. Тамагына бирдеме тыгыла калгансып, оозуна сөз кирбей калды. Ал сайкал энени санаалуу тиктеген калыбында мостоюнку күлүмсүрөдү. Азыр анын өзүнөн өзү тез-тез бүлкүлдөп жаткан бакал оору болбосо, Шайымгүл катырып койгон кеп кишинин сөлөкөтүнө окшоп турду. Эмне кылыш керек? Беш баш кишинин караганы бир желпим талкан. Буларга теңин бөлүп берсе, ар жакта эмнеси калат? Бербей эле койсочу? Жок, жок. Шайымгүл антип бейлин буза албайт. Ушул карлардан бир ууч талканды аяганда айлык азык жылдык үнөм болмок беле.
Азыр шайым Сайкал байбичеге көрсөтүп туруп бөлүп берет. Жок болсо кыйналбачу алам. Сени көрбөй турат дейсиңби? Айла кеткенден. Жүрүңүз, атамдан кантып аяйын. Баш аман болсо тамактабылар. Ажалыбыз ачкачылыктан болсо чогуу көрөрбүз. Аял үйүнө кирип, алабакандын эң жогорку ачасына илинген боз тулупту колуна алды. Көзүнө келе түшкөн жашты Сайкалга байкатпаган Шайымкүл тишинин агын чыгара күлүмүш болуп, кочушундагы талканды кемпирдин жоолугунун учуна салды. Аял жолдо карата кемпир чалдын өткөн турмушун, аш тамагы кенен, жайыл дасторкон кишилер экенин ойлоп, каңырыгын түтөтүп келатып, жолду кандай басып өткөнүн да билбей калды. Шайымкүлдүн көзүнө ак коргондо батырап жаткан калың айыл бир жака көчүп кеткендей көрүндү. Алыс-алыс чачыла конгон бирин-серин үйлөр. Ушул сендели баскан алсыз келин бул жердеги үйлөрдү беш колундай билүүчү. Эчен жолу келин чий чырмашып, жүн сабашып, кийиз басышып, билектерин кызартып, алакандарын далай кабарткан. Бетинде бармак басым темгили жок алты гана так өргө келиндин көзүнө ээн талада жалгыз калган бейитке окшоп көрүндү. Бир кезде эшигинен эл кетпей, мамысынан ат кетпей, күндө жыйын, күндө той өңдүү, котолоп жатуучу салтанаттуу бул үй бүгүн жымжырт. Кубалашып ойногон балдар да, божурашып тигил дөбөдө отуруучу чалдар да көрүнбөйт. Ал эмес эртеден кечке жан тынымын албай бири бээ саап, бири суу алып, бири казан асып чуркап жүрүүчү кудайы момун кул менен күңдөр да жерге сиңип абага учуп кеткендей. Шайымкүл касиеттүү болуштун үйүнө кирсемби, кирбесемби дегендей эки анжы болуп, кежигеси кер тартып туруп зорго аяк шилтеди. Үйдө байбиче менен токолу, Мырзахмат деген булардын ортончу уулу үчөө гана бар экен. Килемден келиштирип жасалган эки чоң куржунду шыкай толтурушуп, оозун килиттеп жатышыптыр. Жайылган дасторкондо бышкан эт, казанга жабылган бир поднос нан турат. Коломтодогу ысык корго көмүлгөн кашкар чайник алы жаны калбай шакылдап кайнап жатат. Шайымкүлдүн көзү дасторкондогу тамак ашка сугулду. Шилекейи чубуруп, башы калчылдап, курсагынын ачып турганын эми гана сезди. Кирген аялдын саламын жактырбай кан байбиче, чаары чыккан жаман көзү менен акшыя бир карап алып, жүзүн буруп кетти. Жакшысыңарбы энеке? Ал жүйүртө басып, коломтонун боюна отура берип, этегин кымырып, үй ээлерине алмак-салмак карап жалжылдады. Байбиче мойнун тез буруп, мурдун чүйрө мүнтти. Эмне? Жаман деп уктуң беле? Көрүп турбайсыңбы жаман жакшыбызды? Жакшысыңарбы деп коёт, жакшынын балекетин алгыр. Мен жамандык менен айткан жокмун жарыктык. Кечирип коюңуз анда. Бир топ тынымдан кийин тигил аялды карап. Энеке, деди калчылдаган добуш менен алардан ырайым күткөн кейипте. Эмне? Балдарыңызга ырайым кылыңыз. Ачкалыктан алсырап турушат. Нанпаныңыздын арткан үрткөнү болсо берер деп келдим. Жакшылыгыңызды өлгөнчө унутпайын. Соогубуз тийсин. Эрин кайда? Аял билсе да билмексен болуп сурады. Уккан жок белеңиз. Кышында басмачылар өлтүрүп кеткен. Келин ыйлап жиберди. Көзүң ак түшсүн. Ылайым ушинтип тентип тербип, көрүнгөндүн эшигин сагалап, алакан жайып, агуруп калар күнүңөр кайда? Силердей арам тамактардан келүүчү сооптуу кудайдан көрдүм. Сенин балдарыңа бергенди эшиктеги итке берсем ошон сообу тиет. Маа десе тукум курут болуп кырылып кетсин ачкалыктан. Энеке бай, Шайымкүлдүн үрөйү уча түштү. Ийненин балекетин алган сүйрөлгөн канчык чык эшикке. Так силерге окшогондордун кесири тийип элдин уюткусу бузулду. Ылайым жакшылык бетин көрбөй калгыла.
көзіңөрдөн жаш, көкүрөгүңөрдөн дарт кетпей калсын ушун деп. Чоконун өлгөнүн угуп, көксөм ошондо бир суу деле. Эми сени көрүп, көксөм экинчи суу отурат. Жер жүзүндөгү чоко өңдүүлөр, бардыгы бүт өрттөн өлөр күнү кайда? Төлөбөйдү баш кылып, өңчөй берендерди кармап берген сен, ошол динден чыккан жаман эриң имиш. Өлөрдө да жөнөлбөй, бир топ кишинин башын жутуп өлүп турал. Көрүндө өкүргөн доңуз тозоктун көсөөсү болор. Шайымкүл чыйрала түштү. Аша чаппаңыз. Ансыз да өз көйнөгүм өзүмө оор болуп турат. Ким кимге жамандык кылган бир кудай өзү текшерип тургандыр. Бербесеңиз, бербей эле коюңуз. Жаман айтып жанды кейитпеңиз. Келин оттун жээгинде жаткан без эттин калдыктарына колун сунду. Эмне үчүн ошентекен тигилердин кебетесин көрүп туруп? Жээйин, жээ балдарын ала кетейин дедиби? Аңгыча Мырзакмат ордунан обдула түшүп көсөө менен тап берди. Итче шимшилеген албарысты жоголоттун тегерегин жойлобой. Алар Шайымкүлдү ошентип үйдөн кууп чыгышты. Чоконун бул айылга барганыңды кыскарткын, алардан сага жакшылык артпайт деген сөздөрүн ойлоп келатып, кеч үйгө кире бериштеги малдын туягынан ала дөңгүл тартып, бөксөрүп калган чуңкурду жаздын басып алып, бети менен кете жаздап барып токтоду. Кечмеликтен бир аз оолактай берип, көгү жаңы чыгып келаткан нымдуу жээкке жүүртө басып, колун сууга узатты. Ачасы чыккан арык манжаларынан суу сымаптай куюлуп, кочушуна токтобой жерди көздөй шорголойт. Ал жашка жуулган жүзүн чайкап, муздак суудан кылт этти. Аял булактын акактай тунук кирсиз таза агымына түрмөктөшүп, бирин бири куушуп бараткан майда толкунуна сустая телмирди. Каны катып, кайгыга батып, ачкалыктан алгуруп бараткан армандуу келиндин муңдуу жүрөгүн ушул алтын булактын жылаажындай шылдыр үнү канына кан, кубатына кубат кошуп жаткансып, көңүлүнө жагымдуу туюлат. Ал бирде ырдап, бирде ыйлап жаткансый. Таза болсоң суудай бол, баарын жууп кетирген. Күчтүү болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн. Пай, пай, пай. Ырас эле суудай таза, жердей баатыр болсок э? О, жер суу, тоо ташыңдан айланайын жараткан. Сенде туулуп, сенде өсүп, сууңду тең ичип, тузуңду тең татып келатса да, адамдардын бактысы ар башка беле. Ак падышанын тактысынан чоко ыргыта сайгансып, өлгөн немени да көрүндө тынч жаткырбайт экен го булар. Маркум күйөөсүнүн жаңы өкмөт баш аягын жыйнап бүткөндө жыргалды көрүп ал деп айткан сөзүн эстеди аял. Орустан коркпо Шайымкүл, орус эмес эле ырыс экен бул эл деп балдарын тизесине кондуруп алып, бөпөлөгөнү көз алдына тартылды. Жаңы падышанын кулачы узун, түбөлүктүү, буйурса балдарын бактылуу болор. Бул өкмөт мектеп ачып, бардык балдарды бекер окутат. Түшүнүп жатасыңбы Шайым? Биз ушундай бактылуу эн ата болобуз дейсиң. Орустарча чатырлап үй салганды үйрөнөбүз. Ата бабабыз көрбөгөндү көрүп, ичпегенди ичип жыргайбыз. Элдин баары ошону айтып дүүлдөп жатат. Мен партияга өтмөк болдум. Бизге баарын түшүндүрдү. Ага элдин баарын эле ала бербейт экен. Шайымкүл ишенбегендей колун шилтеп койду. Андай чоң уюмга кантип эле сени ала койсун? Чоко аялына колун сынат. Келе колуңду. Жигиттин үнү ишенимдүү чыгат. Кантип эле калп айтайын, чыны чын. Бирок ошол партия деген наамды көздүн карегиндей сакташ керек. Партия эмнени айтса, ошону кашыкканын калганча орундап, ак ниеттүүлүк менен иштеш керек. Ал үчүн көпчүлүктүн алдында партияга өтүп жатканда ант берем. Жаңы өкмөт үчүн бардык күч кубатымды жумшай турганымды айтам. Мени партиянын катарына алгыла деп өтүнөм. Анан дагы эмне болду эле? Тилегине жетпеген өмүрү кыска шордум ай.
Sen tirüü bolgondo. Mınçalık kor bolboy telem go. Emileki öz ukkan jağımsız sözdör destep, jürögü kayra baştan şuu dey tüştü. Anandagı baldarının jol karap turganın oylop, kan teyerin bilbey ketti. Aç kalıktan baş aylanıp, kulağı çuuldap, gözdörü çıvrala olup, özögü üzö tarttı. Arka yüzdön suu alganın kelatkan Ayımjan bolbogondo. Şaymkül bul jerde dağı kança wakıtka olturaarın kim biletele. Kurdaşı Şaymküldü üyünön uzatıp çıkkanda tüş o oyun dep kalgan. Kolundagı börsöygön kichinekey boz baştıkka kuwana karagan ayal tigil kelindin kolun kısa karmay berip gözünö jaş aldı. Meni kechir ayke. Akırkı ookatıŋardı teŋ bölüp berdiŋer. Teŋir jalgasın silerdi. Mından arı ökööbüz görüşöbüzbü, görüşpöyüzbü kim bilet? Kızık, emne üçün görüşpöyüz? Şaymkül kurbusuna öz oyun aittı. Çüy boorunda anın törkünü var bolçu. Alar menen katışpaganına bir top jıl bolup ketken. Kim bar, kim joğunda bilüü üçümez. Oşontse da ümit degen çirkin kıyın tura. Kazanına aş salıp berer, kara çiçekey güyörü bolboso da atenesin görgön ağaynini bel kılgan. Çüyde istese marıp jarıp ketüü üçüdöy köngülü kökkö serpilet. Ayımjan erdin kımtıgan kalbında kolundagı bir tal kuurayды tırs tırs sındırdı. Al Şaymkülдүн çarçankı tartkan otsuz kara gözdörünө кадалып турду. Келиндин көз карашынан кыраакы Şaymkül özü жөндө кандай акыл берерин билбей дал болуп турган билди. О, шоруң арылбаган куу тумшук, балдарыңды ачып бел, куу жондо кырып албасаң эле болду. Ушул абалың менен ат жеткистерге кантып гана жете алар экенсиң деп жаткандай сезилди. Ооба. Ayımjan чындыгында эле ушунтип ойлоп жаткан эле. Ортодогу тынчтыкты Şaymkül бузду. Журттын чыган кезде кайталанып келермин. Балдарды бөтөн эл, бөтөн жерге түбөлүк калтырбай калайын. Атасынын арбагы мында калып жатпайбы? Ayımjan курдашынын абалын көрүп туруп кейди. Байкуш Şaymkül эрден убай көрүп, жылуу сууга колун малар кезде кесир калып шоро катты. Балдарын уядан учуруп, адам катарына кошкончо дагы далайды көрөр шорду. Ушинтип талаада калуучу үй бүлө эмес эле. Чокон балдары Ayımjandын көз алдынан тартылып өттү. Не деген алтын аял эле. Анан калса бири-бирине союп каптагандай окшош ыманы ысык балдар бар. Тимеле чоко менен Şaymkülдү бириктирип жууруп жасагандай. Келин Şaymkülдүн алыска кетээрин ойлогон сайын ичең шерилип жүрөгү сыздады. Kurdaşının karağını üzülgönçö artınan karap durdu. Şaymkül yer kotoruğunu çok ölgündön giyin oylugun. Birok barmaktay gezinde gelip ösü öngön yerdi. El jurttu taştap ketüü al üçün oor ile. Getpeyin dese turmuştun kısımı alka jakadan alıp muuntup aratat. Жол бою эненин жүрөгүн эзген ушул жоболоңдуу жер которуу менен жолун тозуп бозала болуп турган балдар болду. Ой, чиркин десең, жан багыш кыйын, кандай татал. Şaymkül он топ жиберди. Кудай ай, мынтип куралакан келатканы менен алардын иши эмне? Тамак деген талаада чачылып жаткандай, аларды мен атай албай койгондой көрүшөт эси жоктор. Şaymkülдүн алдынан эң биринчи Рахат, анын артынан Нурлан жарыша чуркашты. Токуш болсо, кичине жерге тамтуң басып келип, бети менен жыгылды. Энеке, эмне алып келдиң? Эмне алып келмей келем, эчтеке жок балдарым. Сураган жоксуңбу? Сурадым. Сурасаң деле бербей коюштубу? Бербей коюшту кагылайын. Бул баштыктагы эмне? Rahat enesinin kolundan talaştı. Tokoç mesko? Buğday.
Азыр баарыңа бадырак куурып берем. Бадырак, бадырак, энекем бадырак куурып берет бизге. Рахат оромпай деп улактай секирди. Энеке сүйүнчү, Сарбанбай кем келди? Нурлан энесинин маңдайына келип тура калып, арты менен кетенчик деп басты. Сайкал чоң энем Шайымкүл келгенде сүйүнчүлөгүн деген болчу. Ии, Кудай, жакшы болгон тура. Деги дени карды со аман эсен бекен. Эмнеге кечигип жүрүптүр? Билбейм. Бат эле келбейсиңби? Атамдын достору да келип кетип калышты. Кайсы достор? Тааныбайм. Сарбанбай кем менен чогу келишти. Кетип калса кантейин балдарым? Күндө келбеген атаңдын досторунун бүгүн келип каларын кайдан билдим? Бөбөгүң ыйлаган жокпу? Баягы ойдон ойгонбой уктап жатат энеке. Көргөн жоксуңарбы? Өлүп калган жок бекен куутумшук. Өлгөн жок. Ишемесиңер рахаттан деле сура. Оозуңа май, өлбөсүн балекетиңди алайын. Шайымкүл балдары менен ушинтип кожурашып жетелешип келатты. Жанакы кишилердин айтканын качан айтасың? Жашабагыр айткан жатамго эмне шаштырасың? Шайымкүл балдарынын сөзүн көңүл кош тыңшады. Тамагыңар барбы? Деп биринчи эле ошону сурашты. Мен кичине талканыбыз калды дедим. Бирөө чыгдан да ачып көрүп башын чайкап жолдошторуна бирдеме деди. Орус киши мага мына бул теңгени берди. Атамдын кыргыз досу жоготпой энең келгенде бергин деди. Алар Сарбанбай кемден тамак берип жиберебиз деп айтышты энеке. Нурланай, бет арчын чечпегиле, кокус жоготосуңар дегене? Үчөбүздү тең өөп эркилетишти. Эң соң кишилер экен, уктап жаткан тынччылыкты бетин ачып көрүшүп, бирдеме деп болдурап сүйлөшүштү. Анан атамдын кыргыз досу: "Бөбөгүңөр жакшы уктап жатыптыр, эниңер келгенче такыр тийбегиле" деп кайра жаап койду. Анан сага салам айтып кой, капа болбосун дешти. Шайымкүл сүйүнгөнүн ыйлап жиберди. Аттары ким экен? Айткан жокпу? Сыдык деген эмеспи? Ова, ова, ошол энеке. Кыргыз кишинин аты Сыдык. Берки орус досунун атында айтканын унутуп калдым. Нурлан ошол кишилердин атын жерге түшүрүп жибергенсип, бутунун башын тиктеп эстей албай жатты. Кызыл деген киши энеке, мен унуткан жокмун. Рахат Шайымкүлдү карап жарк этти. Унутпаган эсиңден секет кетсин эне. Оо, ошол Сыдык деген жигит келген экен да. Орус досунун аты Николам беле, кап тилимдин учунда эле турат. Маркум Чоко ушул экөөнүн атын оозунан түшүрүчү эмес эле. Алар Чокону койгондо да келишкен, унутуп калгансыңар го балдар. Ооба, мен атам өлгөндө келген десем рахат алар эмес дейт. Чын эле эне, такыр таанылбай башкача болуп калышыптыр. Анда баштарына тумак үстүлөрүнө тоң кийип жүрүшкөн. Азыр болсо аял уулу берген кичинекей түйүнчөктү бир аз кармалап туруп анан чече баштады. 10 чакты күмүш тыйын, анан чоң-чоң 2-3 кагаз акча. Канча экенин айткан жокпу? Эненин жүзү тамылжып чыкты. Жок энекебай, аны айткан жок. Убакыт болсо дагы келип кетебиз дешти. Мени окууга киргизебиз дейт. Окууда кант, момпосуй да көп эмиш. Акча эшептүү, журкан, жакшы-жакшы кийимдер, анан дагы тамак, токоч. Рахат Нурландын сөзүн талаша сүйлөдү. Алар мени да алып кетебиз дейт. Мен сени таштап эч жака кетпейм. Нурлан эле барсын. Кызымды жибербеймин деген макул бейнеке. Окуусу менен куруп калсын. Силерден ажыраган күнү мен өлбөйүмбү? Көзүмдүн тирүүсүндө балдарымды чилче таратып тентитпей калайын. Өлсөк бир чуңкурда, тирүү болсок бир дөбөдө болорбуз, деп ойлоду Шайымкүл. Мен окуймунбу эне? Койчу айланай Нурлан. Замана бир жаңсыл болсун чогу болмурда. Кайдагы бир жок немеге дил өрүп калгансың балам. Атаңдан өлүп ажырадым, эми силерден тирүүлөй кантып айрылам. Сен кетсең мен өлүп калам. Атаңды өлтүргөн кишилер мени да өлтүрүп кетет. Нурлан шылкая түштү. Атам окутам дечү эле го. Шайымкүл балдары менен кажы кужу болуп токушту көтөрүп үйгө кирди.
Жайкы саратанда уузга тойгон колундай бут серпбей уктап жаткан уулунун жүзүн ача берип, Шайымкүл бакырып жиберди. Баланы ала коюп, боорна кысты. Анан аны ары-бери кыймылдатып, "Тынччылык кай, тынччылык" деп чакыра баштады. Тынччылык энесин укканда жок, ойгонгонда жок. Шайымкүлдүн үнүнөн чочулаган Сайкал байбиче, жамандыктан жыталган картаң элче оор күрсүнү алып, алардын үйүн көздөй калжая басып жөнөдү. Байбиче уулун аман эсен көргөнгө ок эле кубаттанып, карыш казып айлаган сыяктуу тыңый түшкөн кебетеси бар. "Оо, шорун курган келин, кайрат кыл эми, көргөндү көтөрбөскө чараң барбы? Эми тигил мончоктой үч балаңдын өмүрүн тиле. Чараны дагы бала эмес, чарк токтолгон жигиттер эмне болуп жатат? Ыйлагандан, күйгөндөн тирилтсең чокон тирилтет элең го." Эмиле оттуктун учкунуна окшоп жылт эткен кубанычын күтүлбөгөн жерден өлгөн тынччылыктын күйүтү басып кетти. Жарык дүйнөгө жаңы гана жашоо үчүн көз ачып, адам болуп жаралып келген кичинекей ушул көпөлөгүн эне не төрөгөнү, не төрөбөгөнү билинбей, бир заматта айрылды да калды. Адамдан жүкчүл эмне бар дейсиз? Шайымкүл өлүмдү да, жокчулукту да, жалгыздыкты да көтөрдү. Өзүгө өрттөнүп, өмүрү дагы бир эли бөксөрө түшкөн аял. Ырас эле Кудай эми тигилердин жамандыгын көрсөтпөсө экен деп ойлоду. Өзүлүнү ыйлай берсе, ажалага каршып, Нурлан менен Рахатты баш кылып, токуш үчөөнү жетелеп кетүүчүдөй болду. "Ыйлабай, такыр ыйлабай, тилиңизди алайын, айтканыңызды угайын эне. Курган көпөлөгүм ыраазы болор бекен мага. Жок дегенде бөтөгөсүн толтуруп, эмчек сүтүн эмиз албадым. Бул дүйнөгө ыйлап келип, ыйлап кетти ал. Оо, өмүрү кыска таалайсыз балам." Шайымкүл кайра баштан солкулдап, көз жашы жылп-жылп этип, этегин көздөй томолонуп жатты. Аял өзүнө өзү ээ боло албай каңыргы түтөп, кабыргасы кайышты. "Кантсин, эне көкүрөктө." Шайымкүл эртелигеч чоконун караанын алыстан тигил мүрзөнүн үстүндө тургандай элестетүүчү. Элестегенде да кандай элестейсиз? Тимеле Шайымкүлдүн көзүнө кадим тирүү кезиндей көрүнүүчү. Анан калса чоко кара кийип кан жуткан жубайын, атадан жетилешип эрте жетип калган балдарына көз салып, айланадан алыс кетпей имерчиктеп жүргөндөй сезилет. Бүгүн кыялы кымгуут болгон Шайымкүлдүн көзүнө чоконун карааны эки киши болуп көрүндү. Ал уулун көтөрүп алыптыр. Шайымкүл буларды кусалуу тиктеп аңкайып турду. Тынччылык энесинен жыталгансып, бирдемге тиктеп туруп күлүп жиберди. Анан буттарын тыбыратып, колдорун жая талпынат. "Эне, энеке" деп кыйкырып жаткансы. Чоко уулун көтөрүп алганга корстон болгонсуп күлүмсүрөп турду. Бирок ал кубанычы көпкө созулбай бир заматта жок болду. Күйөөсүнүн күңгүрөнгөн үнү кулагына угулду. "Эй тобо, эр азаматты ыйлайт экен э, ырас эле чок ыйлап жатат." "Шайым" дейт чок, "мен сени балдарымды көргөн сайын сай сөөгүм сыздайт. Анан ушинтип ыйлай турган адат таап алдым, жашык болуп кеттим" дейт. "Кече сен үйдө жок болдуң. Балдарыңа тамак издеп кеткенинди билем. Ошол сен жокто келген кишилердин сөзүнөн чыкпа. Айткандарын ук. Алар мени менен кан кечишкен катаал күндөрдө достошкон. Менин уйкудагы сезимимди ойготуп, караңгы көзүмдү ачкан ошолор болчу. Акылсыздык кылып, Нурландын жолуна жолтоо болбо. Рахатты да окууга бер. Өзүң эки жака барам деп бекер чарпылба. Мен сени менен токушумду көрүстөнгө чыгып, эртелигеч көрүп турай." Чоко сүйлөп бүтүп,
кичинекей уулун көтөргөн бойдон делбирей басып көрүстөндү айлана берди. Шайымкүл сүйгөн жары чоко менен кичинекей уулунун караанын дагы бир жолу көрүүнү эңсеп, жаштуу көзүн алыска тээ томпоюп жаткан боз тапуракка кадады. Ушул кыялдануудан кийин Шайымкүл чокону түшүндө да көрдү. Ал кайдандыр бир жактан келгенмиш. Шайымкүл менен учурашар, учурашпастан эле мынтип капааттана сүйлөдү. Эмне үчүн Нурлан менен Рахатты окууга жиберген жоксуң дия Шайым? Сени аркы беркиге түшүнөткө дейчелем, бекер кылдым. Мен ишимди таштап, атайын сени менен сүйлөшкөнү келдим. Кенедей чоло жок. Басмачылар менен күн-түн дебей салгылашып жатабыз. Чоконун сөзүн угуп, Шайымкүл капааттана түшөт. Капрай, качан болсо эле шашып жүрөсүң. Басмачылар деп жүрүп, бизди да эстебей унутуп баратасың, деп жаң эле көзүнө таарынчысын айта баштаганда, Нурландын "Ата, ата кевай!" деп кыйкырган үнүнөн Шайымкүл чочуп ойгонду. Көзүн ачса, чын эле уулу ата келип кыйкырып жатыптыр. Эненин жүрөгү оозуна тыгыла түшүп, Нурландын төшөгүн сыйпалады. Ай, нуке, нуке, эмне болду каралдым? Ух, деди Нурлан. Атамдын аркасынан чуркап бараткан кемин жете албай, бекер эле ойготуп жибердиң да мени. Тим койсоң балким атамды кууп жетип учурашат элем. Нурлан жашын жутту. Шайымкүл баласы экөөнүн түшүнө чоконун бир мезгилде киргенин ойлоп, көпкө чейин уктабай жатты. Ошондон кийин Шайымкүл ойлогон ою бир атало ойрон болгондой. Ал чүйгө да кеткиси келбей, Нурлан менен Рахатты окууга жиберер-жибербесин да билбей санаага чөктү.